Жол мындан үстүнө өтөт. Азыр могул жерде тосулат, мынага засыпка болот, мына үстүнө эстакадный болот. Бул мындай келгенде жол бияктан келип оңго бурулуп кетет. Мына жактан келип солго бурулуп кетет. Могу үстү бу замок болуп куюлат. Үстү засыпка болуп, анан бу жер эстакада болот, үстүнөн өтөт. Эстеликтер боюнча, Азамат. Эмеге көчүрөбүзбү? Касымбековага? Касымбекова менен Казаков кездешти. Ооба, даярдадыңарбы уже? Ооба. Даяр, э? Сен үчөөңөр тактагыла. Эмени, подрядчикти алып келип чакырып койбопсуңар да, подрядчикчи. Чакырып койбопсуңар. Эртең көрөбүз. Эртең как раз капсула салганда подрядчик да келет да. Могу эгер могу тоскоол болсо, анда батыраак буларды айтыш керек алгыла депчи. Скорее всего, тоскоол болот го, каччы? Болот, болот. Я, мында каччы, мында жак, турчу. А, мына көрдүңөрбү? Мондай келет го, мына тоскоол болот эртең. Мону бир ряд алыш керек болуп калат. Макулбу? Ушуну карап эметип коелу. Проект бар. Я, Проект бар да. проект бар, э? Азыр мына жерден зданияларды полный эме кылдык да. Полный снос кылып азыр. Азыр мына кечээ кабелдер тартканбыз. Азыр эми кум тартып алсак, азыр могул жерде асфальтка даярдайбыз. Ооба. Лотокторду коюп, азыр асфальтка даярдайбыз да. Кечээ мен келип кеткем. Деди, заборду могу талдарга тийбе, бактаргачы, бак нар жагынан. Неге подпорный система кылыш керек деп анда менчи. Жасагыла, ооба. Азыр могу жерден подпорка кылса, жол тар болуп калат. Кийин в будущем расширение болот да. Могу бир түп бакты алсак, могуну алып туруп, мондай келбейликпи хотя бы, мына. Мына көрдүңбү? Мына. Мондай келели. Кененирээк болсун. Могуга тийбейли, мына катар баккачы, могунун астынан кетели. КПП ошол жерге болгон жакшы болбойбу? Деген снос болот. Ооба. Ал алынат. Мынау эмен турбайбы, ковша. Ошол жерге турса жакшы болбойт беле? Могул жерден ход берген да. Нар жактан чоң асфальттан бербей, могул жерден берген. Ооба. А, биз айтайын, мен айткам аны. Анан мерлерге стоянка болсун деген эле да. Могул жерге кыласыңбы? Я. Проектти көрсөтөйүн сизге. Стоянканы азыр могул жерге берген да. Мындай кылып берген да. Могул жерден киребиз, могул жерге КПП болот да. Все, хорошо. Мейли. Ушул жерге, ошол жер болсун. Ооба. Тура эле бериптир. Кудай кааласа, жаңы жылга бүтөбүзбү? Ошондо сага дагы ноябрь, декабрь. 2 ай, 2 ай 10 күн. 70 күн бар экен. Ооба. 70 күндө бүтөсүңбү? Буюрса, азыр могул уже фасад уже айланып наркы бурчка барып калды. Мына алты жагы эле калды фасадтын. Могул жер. Анан могул жердин онун кире бериш го, сары таш бар. Аны алдырып таштап эле гранит кылдырсакпы деп. Эң сонун болот. Эң иштеричи? Иштердин уже могу штукатурка полный. Мына жагынан киребизби ичине? Азыр бул жактан кирсек. Бирок тигиң гранити мындай болбойт да, сен гранитти эме кыласың да, тиги каркаска отургузасың да. Жок, могу эле жакшы. Же эме кылайлыбы, керамогранит кылып коелу же арзаныраак болот. Могул эскирип калыптыр да, кыйла. Жок, муну эметип полировка кылып көрчү. Полировка кылып көрөйүнбү? Ооба, полировка кылып көргүн эле, татынакай болуп, кооз болуп калат, сонун болуп калат. Наоборот, сары таш, тетияктарын алмаштырасың дагы, лишний расход кылбайчы. Өзүң эле бир полировка кылып көр, анан болбосо алмаштыралы. Макулбу? Азыр мына канализация, водопровод деген буну тартып коет. Могулар бир сыйра тазалабайсыңбы, уже бүтүп турго. Бүгүн мына кечээ кечкурун бүтүштү да. Бүгүн уже уборканы баштайбыз дагы. Полду стяжка кылабыз. Полду стяжка кылсак, уже таптаза болуп калат. Бетке келип чыгат да. Ооба. Полдорду тазалап, могуларды уборка кылдырып, уже даяр болуп калыптыр. Астынан, по-моему, домдуку ушул жактан өткөн окшойт. Биз көрүп берели. Так, сонун кылмаш. Эмеге, Талантка тапшырма бер. Талант. Могул жерде проект боюнча мынау иштеп аткан существующий эле канализация улагынсын деп берген экен. Канат айтып атат, забитый депчи. Текшерип көргүлө. Текшерип көргүлө, эгер забитый болсо, тазалаганга аракет кылайлы, болбосо жаңы тартып коебуз. Все, так, могу эмне здание экен, үй бекен? Үй экен да, ушул могул жерде коргоо кыласы урушуп атты. Бул эмне, ушул мыйзамдуу кирип турбу бул же кандай экен бул? Я. Текшерип көргүлөчү, макулбу? Жазып алыңыз. Так, бул жагы дальше могу булардын территориясы экен. Эме, Дастан, текшерип карагыла, макулбу? Ошотуп берсин, эгер биздин территория болсо. Карап, полностью кадастр, сиз архитектор ошо карагыла, УМС, макулбу? Нар жакта заборду кандай кылабыз? Решеткабы же? Решетка кылайлыбы, ошо сиздерден сурайлы эле, глухой кылайлыбы? Анын ар жактарды глухой кылайлы, э? Ооба, жок, мынау эки каптал глухой болгону жакшы. Нерви. Ооба, алды көрүнүп турганы жакшы. Нер глухой, анан анын бияктары глухой экен. Ооба, глухой, ооба. Могу алды эле решетка болсун, балдар ойногону, күлгөнү көрүнүп турсун. Могу эмелери глухой болсун, могу капталы, арт жагы, наркы капталдары глухой болсун, макулбу? Нар жактары деле, эгер наркы азыр кирдик го. Жол бар экен го. Ооба, ал жерде эле, бирок решетка болсо болот. Болобу? Ооба. Ага, эме кичине подпорный кылып койсок, жакшы болот эле. Ооба, сразу подпорка куюп туруп, үстүнө закладной таштап кет, либо стойканы сразу кошуп куюп кет. Кошуп куюп кет да мындай. Ооба, кошуп, эме бекемирээк болот. Анда ошо подпорканын үстүнө решетка берип кой. Макул. Аякта ошо көчөнүн аркы, ал второстепенный көчө да. Ал жагын решетка кылып кой. Мына жол жагын, наркы капталын, күн батыш жагын решетка, могул жагын и арт жагын глухой. Макулбу? Суу, канализацияны алып келе берели дедик да, баягы жердикинчи. Анан уже болду, полный планировка кетет уже. Все, болду. До конца жок тротуар. А, анда сөз кылыш керек. Анда саламатсызбы? Анда доп кылып жасаттыргыла. Макул, сөзсүз сүйлөш. Бүгүн анда эртеге открытыйга чакыргын, мен өзүм да айтып коеюн. Макулбу? Так, эмени капсуланы могул жерге кое, эмеси, подиумду эме коебуз. Ушул жерге коюлат. Ооба, нары жактан сахна бери жакка карап барат. Эл могу жакта болот, сиз ушул жактан киресиз. И ал жагына отуруп, и речтен кийин капсула могу жакта даяр турат, могу жерге салынат. Так, значит, могул жерде сиздин эме, тетигиз эмне чыгып турат? Тетигиз. А, радиоузелби? Так. Могу движоктор алынат, э, могулар алынат. Баары иштедиби? Тети маңдайы эмне болупту, ачылып калган? Тетиги эме будканын маңдайы. Түшүнбөй атасың. Я. Так. Могулар баары иштеди, э? Могулар баары иштеди. Бул ушундай болуш керек бекен? Же дагы бирок бош керек? А, мындай экен, э? А. Так. Тети маңдайы бүтөбү? Могу жууп, тазалап, жаңынан кылып, зыңкыйтып койгула. Кара, бүт эскилерди алып келип коюптур. Зачем? Не к лицу да бияка сонун нерселерди койбойбу? Так, бул даяр болду, кудай кааласа. Только жууш керек булар, тазалаш керек. Тете калап ошо койдум демеси. Кичине эметип койсоң, шпаклевка менен эме. Ооба, килемен кичине тартып кой. Түшүндүңбү? Тияктарым жакшыбы? Адилет, сен эмең боюнча, сен да ушул жерде вицелер баары ушул жерде жүргүлө, түшүндүңбү? Иштер бүтүрүп. Тети стулдарды карасаң, эски кускун эле кайта алып келип коюп коюшуптур. Могуларды жакшылап арчысын, кара мына эмелерди. Бул жерде нормально эле бүтүп калыптыр, а. Могулар бир сыйра карап коюш керек экен. Бул трактор жүрө турган, туурабы? Все, болду. Тетиги мусорду аласыңарбы эмени? Жаңын алып келип кайда муну эме айтып кой, мэрге эметип, мусор бирдеме тазалык деп, сонун тазалык деп саксанга кылып жазып кой. Ну, все, в целом порядок экен, могуларды алдыргыла, түшүндүңбү? Могуларды алып тазалап, могул жээктерин тазалап, тетияктарын тазалап, полный алгандай болгула. Так, Шавкат, нар жагы бүтөт, э? Нар жагы бүтөт. Так, автомойка бүттү, бул жак бүттү. Ну все, главное порядок экен. Так, эме. Я. Так, сонымен калма, сиздики, сизге тапшырма. Полный уборка, чистим, драим. Түшүндүңүз да? Так, Адилет, сен дагы экөөң вицелер бүгүн жумушту бүтүрүп, полный сиз, тазалык, зеленхоз, полный ушул жерде моем, чистим, порядок приводим. Лед экрандарды качан коесуңар? Бүгүн коюп даярдагыла. Эртең, завтра во сколько? 12де. 12де, э? Саат 12де, 11де темеге капсулага салабыз, пока жетип келгенче бир 11:30 болуп калат да. Ошо келерсин эле баштай беребиз. Ооба, келсин, баштай беребиз. Ошондо эки капсула, бир открытый болот. Все, давайте работаем.